Бул СВМ, китайский минивэн. Яндексте Комфорт Плюс тарифинде иштейт. Аренда болгону 2400 рубль. Багажникке төрт кой батат. Черный потолок, кожаный салон, подлокотник, 1 метр пространства и на бонус откидное сиденье. Ремень безопасности чоң кишиники. И бац, жаш балага детский креслонун кереги жок. Бул жакта эки детский ремень бар. Эң башкысы, айдоочуга ыңгайлуу. Неге десеңер, биринчиден, обзор кенен, экинчиден, щит прибор, мультируль, полный электропакет, управление фар, кнопка старт стоп, 25 дюймдук планшет, спорт режим, эко режим. Эгер хозяйкаңар квартирадан кууп чыкса, бул машинеге жатып алсаңар болот. Эки киши кенен батат. Жана ошондой эле бойдокторго ыңгайлуу машина. Анан, туугандар, таксисттерге чала бербегилечи, көчүрүшүп кой, аэропортко таштап кой, шашлык алып барып кел деп. Мен кеттим иштегени.